Убакыт тосуп келген экен. Юбилейлер менен куттуктап коеюн ушул аяш эжелеримди, аяш акелеримди деп. Ошону сөзгө чакырып койдук. Урматтуу 30 жылдык юбилярлар, мен просто карап отуруп, мынау көчөдө көрүп калсам, карындаш кандай дей турган жаштай болуп, ушинтип жаш болуп жүрө бериңиздер, оорубаңыздар. Мына азыр эркин айтып кетти, бизге чейин дагы көптөгөн адамдар айтып атса керек. Ушул небере, чебере, кибирелерди көрүп, бактылуу ата эне болуп, бул жыл өтө берет экен. 30 жыл десе, ал 30 жылдыгыбыз майрам деп адам сүйүнө берет экен, буяктан жашам кете берет экен. Бирок мына түсүңүздөрдөн күлкү кетпесин, оору сиздерден алыс болсун, ар дайым бактылуулук аркаңыздардан кууп жүрө берсин, эч качан оорубаңыздар. Эжем кайта кайта мага сообщение жазат да, телефон звонить этпейчи, бардыңбы дейт, азыр барам, бардыңбы, азыр барам, бар, 10 жолу бардым да, келдим деп коеюнбу. Ошондой, ошон үчүн мен дагы бир жолу куттуктайм. Мында отуруп өзүңчө все өзүм ойлонуп, мындай деп сүйлөймүн деп ойлондум эле, бирок сөздөр жоголуп кетип баштады да. Чындап, от души, чын жүрөктөн куттуктаймын. Мен Эркинге айттым эле, Эркин, бир баардык чогулганда айтсаң, мен дагы кичине бир немем бар эле, бир коюш кылып берейин деген ой бар эле деп айттым эле да. Сен өзүң эле айтпайсың дейт да, койсоң десем өзүң. Ого, мен айттым, союш кылабы, кандай кылып, раистин өзүнө берип коеюн, анан өзү эме кылып да. Майли, дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Бир аз алып элем. Досуңуздарды, классташыңыздарды атынан.